17 майдан 18 майга караган түнү Бишкек шаарында 3 уктаса түшкө кирбей турган окуя болду. Бул түнү ачуу калдырган жаштардан турган топ Ордо калаанын көчөлөрүндө чогулуп, Кыргызстанда билим алып, иштеп жаткан чет өлкөлүктөргө кол салды. Алар күч түзүмдөрүнүн чакырыктары менен түшүндүрүү иштерине карабастан, орой бейбаштыкка жол берди. Анын кесепетинде жүздөгөн чет элдик студент бейкүнө токмоктолуп, алардын жашаган бөлмөлөрү талкаланды. Жаңжалдын тутанусуна мына ушул видео себеп болгон. Ал социалдык тармактарда желдей тарап, чет өлкөлүктөр жергиликтүү жаштардын уур токмок алууда деген билдирүүлөр менен коштолгон. Аны көргөндөр окуянын чоо жайын билбей эле, өч алуу максатында калаа көчөлөрүнө чыгып, арасындагы бейбаштар чет өлкөлүк студенттер, өзгөчө индиялык жана пакистандыктарга кол салган. Жыйынтыгында бейкүнөө меймандар токмоктолуп, баш калаа түнү менен ызычуга бөлөндү. Окуяга байланыштуу өлкө башчы Садыр Жапаров да кайрылуу жасады. Президент мындай чагымчыл аракеттер суу кечпей турганын эскертип, кыргыз эли эзелтеден меймандос келгенин белгилеп, бардык маселе мыйзам чегинде чечилүүсү керектигин айтты. Биз өлкөнү укуктук талаага алып келүү менен өнүктүрүүгө ант беребиз. Акыйкаттыктын алдында, адилеттүүлүктүн алдында, улуттук мыйзамдардын алдында баарыбыз бирдейбиз. Бириңерди өйдө, бириңерди төмөн көрүүгө акыбыз да жок. Муну ата мекенибизге келген меймандарыбыз да жакшы билишет, жакшы түшүнүшөт. Өлкө жетекчинин сөзүнө Кыргызстандын мусулмандарынын дин башкармалыгынын жетекчиси кошулуп, ислам динди улутка же урууга бөлүп жаңжал чыгаруу күнөө экенин эскертти. Муфтидин айтымында бардык талаштуу жагдайлар укуктук чекте гана каралуусу талап. Кайсыл жерде ынтымак болсо, кайсыл жерде биримдүүлүк болсо, сөзсүз түрдө ошол жерде өнүгүү болот. Ошол жерде жараткандын жакшылыгы болот. Ошондой эле окуя боюнча коомдук ишмерлер да пикирин билдирди. Журналист Эсенбай Нурушевтин айтымында жаңжалга катышкан жаштардын аракети уяттуу иш, бирок алардын күчүн туура эмес нукка буруну көздөгөндөр да болгон. Аксакалдын пикиринде жаңжалды учурунда көзөмөлгө ала албаган мамлекеттик органдар түздөн-түз жооптуу жана алар тийиштүү жазалауга тийиш. Бизде атайын кызматтар бар. Миграцияны тескеген. Туурабы? Ички иштер министрлиги бар. Башкалар бар иши кылып ушундай кызматтар бар да атайын ушул үчүн айлык алып тамак жеген органдар бар да ошолор көзөмөлдөш керек келип атканда ким келбесин ошолорго жакшылап түшүндүрүш керек бизде тартип мындай мыйзам мындай кокус мындай болсо андай болсо жоопкерчилигин тартасыңар деп анан эми башка жагын айтпайлы мына бул ушундай окуя болуп калса кокус европада башка жактачы ушул үчүн жооп берген министр болобу ким болот ошолор кызматынан кетет жөн эле кетет өзү билип элечи ушундай болуп калды деп а бизде андай болгон жок ал эми маданият министрлиги бул окуя өлкө аброюна шек келтиргенин жана мындан ары бул сымал чырларга жол бербөө керектигин токтолот министрлик учурунда коомчулук арасында түшүндүрүү иштерине күчөтүп кыргыз элинин меймандостугун көрсөтүү керектигин белгилейт 18 майда биздин айрым кызыл кандуу тентек балдар чын бышыгын билбестен окуянын эмне болгондугун так аныктабастан айрым бир провокациялык маалыматтарга ишенип аларга жетеленип анан жанакындай бир окуя болду бул окуя эми болор иш болду мындан баардыгыбыз сабак алышыбыз керек өзгөчө кыргыздын жаштары өзгөчө кыргыз улутундагы балдар анткени бул кыргыз мамлекети көп улуттуу көп этностуу мамлекет биз баардыгыбыз ынтымакта ырашкерликте жашашыбыз керек ушундай эле ойду калаа тургундары да карманат алар дагы жаңжалды сынга алып жергиликтүү жаштар аша чаап кеткенин айтат туура эмес иш кылды анан эми келген конокту ошончо бизге жанагы айтып атышпайбы канча деген миллиарддаган акчаны сомду бизге тиги киреше кылып ошондо иштеп аткан эмени келип аткан кирешени ырыскыбызды тепкенге барабар болуп калды да ошону айта кетсек азыр дагы соц тармактарды карай кетсек биздин аял заты дагы ушул нерседен таарынгансып турушат да анткени бизге кандай кол салса бизге жамандык кылса эч ким эч кандай кам көрүлбөйт деген сыяктуу ошол кечинде ушул аябай немеге кетип атты го фейсбукка өзгөчө көбүрөөк кетип атты да ошондо мен угуп айттым да бул эмелерден кеткен жок дедим пакистандык эми индиялык балдардан кеткен жок бул бизден эле балдардан кетти болуш керек да биздин балдар өзү кичине кызыл кандуулукка алдырып
3-4 баланын айынан мына биздин мамлекет жаман көрүнүп атат да. А биздин мисалы үчүн Индиядан келген балдар, Пакистандан келген балдар, мисалы үчүн булар билим алуу үчүн келип атат. Биздин мамлекетке булар мисалы үчүн кийин башка мамлекетке кетип иштесе дагы биздин мамлекет баягы биздин мамлекет жөнүндө булар ойлору жакшы болмок да. Биз ушул мамлекеттен мурун билим алдык элек депчи. А бирок азыр деген мына ошол 3-4 баланын айынан азыр дүйнө жүзүнө биз деген аябай жаман жалгыз менен таанылып калдык да. Туура эмес, эми биз баягы анын себебин караш керек, анан кийин чет өлкөдөн келип биякка окуп атса туура эмес иш болду да. Биз Кыргызстан жарандары да көп чет өлкөлөрдө жүрүшөт да. Анан ал жагын да ойлош керек да. Эгерде биз биякка мындай мамиле кылсак, алар да тиякта ушундай бизге туура эмес баягы мамилени жасайт да. Ошол. Бүгүнкү күндө чет өлкөлүктөрдү тоноп кеткен деп шектелген жергиликтүү бейбаштар менен аларды сабаган чоң муштум чет элдиктер жана 18-майга караган түнү башка бейкүнө меймандарга кол салган эргулдар да кармалды. Учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Ал арада жергиликтүү ыктыярчылар жана мекеме ишканалардын кызматкерлери чет элдик студенттер менен конокторго кол сунуп, аларга азык-түлүк жеткирип жардам берүүдө. Бийликтегилер меймандарга азыр кооптонууга негиз жок экенин жана абал турук ташканын айтууда.